Туугандар, ассалому алейкум! Биздин каналдын көрүүчүлөрү, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 2-февраль 2026-жыл, Бишкек шаары. Курс валютарды көргөзүп беребиз. Бул обменкада доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 80 тыйын, рубль 1,143 тыйын, тенге 0,173 тыйын. Бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 80 тыйын, рубль 1,135 тыйын. Түштөн кийинки курс валюттар 16:00га карата көрүп атасыздар. Бул жерде доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 80 тыйын, рубль 1,142 тыйын. Эң жогору 1,142 тыйын болуп атат. Рубль бир аз ылдыйлап калыптыр. Кандай болбосун, биз сиздерге көргөзүп берип турабыз. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Достор, бензиндин баасын көргөзүп коелу. Партнер нефть 92 73 сом 90 тыйын, 95 78 сом 40 тыйын, 92 простой 72 сом 40 тыйын, солярка 78 сом 90 тыйын. Дагы бир солярка 77 сом 90 тыйын экен. Мына караңыздар, Бишкек шаары. Алма кеш акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 50 тыйын, евро 103 сом 50 тыйын, рубль 1,14 тыйын, сатуу 1,15 тыйын.